Bugün 29 iyulda Kırgız Respublikasının Ulıbritaniyadagı elçiliginde Kumtür Altın Genin Kırgızstandın mençigine ötkürüü prosesin tasdıktagan dokumenterde almashuu prosedurası öttü. Кыргызстандын элчилигинин аймагында тараптардын эл аралык юридикалык өкүлдөрүнүн жана эскроо агенттин катышуусунда Кыргыз Республикасынын Улуубританиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Улан Жусуповко юридикалык документтердин толук пакети, анын ичинде Кумтор Gold Company жана Кумтор Operating Company компанияларынын акцияларын 100% Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун пайдасына менчик укугунун толук өтүшүн каттоо үчүн өткөрүп берүү актылары, ишеним каттары жана күбөлүктөр тапшырылды. Президент Садыр Жапаров министрлер кабинетине республиканын улуттук генчи Кумтөргенин Кыргызстандын элинин жыргалчылыгы үчүн улуттук мыйзамдардын жана эл аралык стандарттардын бардык талаптарын сактоо менен натыйжалуу иштелишин камсыздоо үчүн ыкчам тапшырмаларды берди. Бүгүн эле 29 июлда келишимдерде каралган бардык финансылык төлөмдөр Кыргыз Республикасынын пайдасына жүргүзүлдү. Жетишилген келишим башка нерселер менен да катар төмөнкү пункттарды камтыйт. Кумтөргени толугу менен республиканын менчигине өтөт. Ошол эле учурда Кыргызстан 2021 жылдын 15-майынан тарта генден өндүрүлгөн алтындын ээси катары таанылат. Мындан тышкары Центара болжол менен 11 миллион АКШ доллар өлчөмүндө дивиденд төлөйт. Ошондой эле Центара тарабынан Кыргыз тарапка 50 миллион АКШ доллар өлчөмүндө бир жолку төлөм макулдашылды. Кумтөргени боюнча рекультивациялоо фондун башкаруу Кыргызстанга өтөт. Көлөмү болжол менен 53 миллион АКШ доллары. Бул сумма дагы Кыргызстандын банктарынын бириндеги атайын эсепке которулат. Центара Кыргыз тарапка каршы демилгеленген бардык соттук териштирүүнү токтотот. АКШда, Швецияда жана Канадада. Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, бүгүн 29 июлда Кыргыз Республикасынын Лондон шаарындагы элчилигинин имаратында Кыргыз тараптын жана Центера Gold канадалык компаниясынын эл аралык юристтери жана үчүнчү тарап көз карандысыз эскроо агентинин катышуусунда атайын жолугушуу болуп өттү. Кумтор Gold Company жана Кумтор Operating Company 100% акцияларынын Кыргыз Республикасынын намына каттоо жана ээлигине толук өткөрүүнү камсыздай турчу бардык юридикалык документтери мага Кыргыз Республикасынын толук жана ыйгарым укуктуу элчиси Улан Жусуповко тапшырылып берилди. Урматтуу президент, Кумтөр кенинин тегерегиндеги кырдаал сиз билгендей эл аралык коомчулук тарабынан көңүлүнүн чордонунда болуп келди. Биздин дарегибизге көптөгөн сындар да айтылып келди. Бирок мына бүгүн сиздин жетекчилигиңизге ийгиликтүү натыйжаланган келишим Кыргызстан туруктуу өнүгүүнүн жолуна түшкөн жалпы дүйнөгө көрсөтө алды. Биздин мамлекеттин эл аралык инвестициялык аброю тастыкталды жана бизге болгон ишеним бекемделди. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сизди жана жалпы элибизди ушундай чоң жеңиш менен куттуктап коюуга уруксат этиңиз.